Билеген бийменден көпчүлүктүн көңүлүн буруп, кээ бир адамдардын аял сезимин жаратып, кээлердин көзүндө жаш алдырып келген Тумар тобу эсиңизде жакшы эле сакталып калса керек. Ошол майыптар арасындагы балдардын мүмкүнчүлүгү чектелүү болсо да, бийдин артынан көптөгөн ийгиликтерди багынтып келишет. Айта кетсек, алар ушул жылы Ата Өмүрзаков уюштурган эл аралык мен бийчимин аттуу бий фестивалында шоу номинациясында 2-нче орунга ээ болушкан. Жана Австрияда болуп өткөн Данк мөөнөтү долбоорунда да катышып, финалга жолдом алышты. Тагдырдын чынжыры жок тузагына байланган өспүрүмдөрдүн көз сүйүнтөрлүк иш кылып жаткандыгы ишилтат. Мына ошол өнөрдү өздөштүрүүгө өз салымын кошкон бул Эрмек Кадыров аттуу мырза. Бий жаатында 12 жылдык тажрыйбанын 6 жылын үмүт реабилитациялык майыпбалдар борборунда өткөзүп келет. Анын бул жакка келип калышына анын боорукердиги себеп болсо керек. Жеке менин эле өзүм идеям эмес да, бул эме да. Биз бияктын өзү директору бар да, Карла Мария дегенчи. Анан мен Германиядан келгенден кийин эме ошо как раз 20 жылдык болуптур да бул мектептин. Анан ушундай көп, анан Эрмек ушундай көп коноктор келет бияка. Анан эме бир шоу программа биз түзүп аттык элек, анан өзүң деле бийчисин бияка келип бийлеп койчусуз да мындай ар кайсы. Анан может жасап көрбөйсүң бир танисти деген да ошол. Анан ошо 1.5 ай иштедик жасап. Анан 1.5 айдан кийин бийлегенден кийин аябай элдерге аябай көп кишилерге жагып аябай мактап эметкенден кийин анан директор өзү деле айтып калды: Эрмек жакшы болду, анан улантып кетпейсиңерби депчи. Ошо ошондон бери улантып деле келип баратабыз. А эмне себептен Адинайды Эрдикти Талгатты тандабыз? Вообще негизи башынан болгондо биякта көп эле балдар бийлечи да, бир 6 бала бийлеген да, бирок убагы менен өзү эле эмети да тандалып калат экен да. Булар болсо эме интеллект биринчи сахараны да, тигилер кээ бирлер мындай ответственный моментте могут подвести да. Мен чогу даярдап туруп эле анан туруп чыгарынасына жок чыкпайм дегендер деле болгон да мындай. Анан булар уже ишеничтүү да, уже билет, ошо түшүнөт болмочу ушундай ар кайсы ситуацияны. Ошон үчүн ишенген балдар деле эмет чыгарып атам да. А сиздин бул өзүңүздүн бийчилериңиз тууралуу айтып берсеңиз, кулук мүнөздөрү кандай, биринен өзгөчөлүгү барбы, бири биринен айырмаланганы? Бир бириненби? Ну эң биринчи айтып кеткеним вот эме да, мен мисалы вот мисалы Эрдикти да, вот мен ошо мындай сүйүнөм да. Анткени мен бияка келгенде эме да, Эрдикти мындай кичинекей бала да эметиш керек болчу да. Бир жакка бирдеме керек болсочу, баарын сурап келмек бекен, мисалы тияктан бирдеме алып келип бересиңерби эме депчи. Анан ушу бийлеп кичине элдерге аралашып эметип калгандан кийин уже өзү эметип баштады да, уже өзү барып таанышып сүйлөшүп кишилер менен эметип калды да мындай. Аябай чоң азыр разницасын көрүп атам да. Мисалы мен мындай здоровый кишилер менен деле иштейм да, тоже аларга бийден сабак берем да. Алар мындай да эме, алардын иштери толтура да мындай, бир күнү келет, бир күнү келбейт, ушундай да, бир күнү бир жака кетип калат да. А булар өзүлөргө мындай түшүнүп келип аябай машыгат да, мага эле керек депчи, өзүнө түшүнөт да. Ошо мисалы Эрдик болсо, мен бияка келе жатканда мен мисалы түштөн кийин эле Эрдиктер менен заниматься этем да, а эртең менен мындай башка кичинекей балдар мененчи, ошондо Эрдик деле чалып турат, Эрмек эртерээк эле алып кетип турбайсыңарбы мен депчи. Ошон үчүн биз бүгүн по идее эртең менен да тренировка алып койдук да, получается азыр да келдик да. А башында балдар менен иштеш кыйын болдубу? Негизи бийге кыйын го үйрөтүш? Жок, башында деле эмес, азыр деле кыйын да, азыр деле кыйын, потому что даже жеке эле мындай балдар менен эсме эме здоровый балдарга деле үйрөтүш кыйын да. Бий үйрөтүп алган, үйрөтүп аткан учурларда мындай катуу сүйлөп урушуп алган учурларыңыз болобу? Тарынып калышса тарынышын кантип жазабыз дегендей. Бул суроого жооп берүүдөн кыйнала түшкөн Эрмек мырзанын сөзүн баятан бери биздин маекке көз салып отурган Тумар бийчилер тобунун мүчөсү Эрдик сөздү улай баштады. Туура айтат да көп нерсеничи, катуу айтса да туура айтат да баары. Анан ошону все равно кылсаң туура жака барасың да. Катуу айтып койгон учурлар силер тарынып калбасаңарбы? Потому что түз жолго алып барат да. Жакшы нерсени айтат, жакшы нерсени кыл деп, андан эме болбойт. Жок, мен даже келдер ойлоп урушканда дегенде дечи, урушканда мен айтат, мисалы бий менен деле урушпайм да, сен боону туура эмес кылып атасың, тигини туура эмес кылып атасың депчи. Это урушканда көп мындай жизненный ситуациялар да. Мисалы булар кээ бирде мындай айтпай бир жака чыгып кетишет, ошондой эметем да.
Ал эми алдыда ушул топтун мүчөлөрү тууралуу сөз кылсак, аларды көрүп зээнин кейип көйдөнүн атышат. Күнүнүн дээрлик бардык бөлүгүн майыктар арабасында өткөргөн Эрдик менен Адина убактыларын акробатикалык брейк стилиндеги бий менен тынымсыз машыгууга арнап келишет. Ал эми бул топтун үчүнчү жигити Талгат достору сыяктуу эле арабада күнүн өткөзүп, бий менен алектенип келчү. Бирок биз барган учурда атенисине кеткендиктен ал менен маектешүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн жок. Топто бийлеп келаткан уже 2 жылдай болуп калды. Например, я танцордун фестивалынан 2-нчи орунду алып келдик. Көп нөмөлөргө катыштык, чет өлкөгө чыгып келдик. Жерлерди көрүп келдик. Аянычтуу тагдырдын ээси Адина келечекке койгон пландары тууралуу биз менен бөлүшөттү. Дальше бийлеп кете берейин деп атам. Тыштап салбай бийни. Өзүнчө дагы бир школду бүтүрүп, жакшы окуп, жакшы ишенем бир жакка поступать этип, анан жакшы бир иш таап. Бийни тыштабай эле да. А учурда окуйсузбу же эмне кыласыз? Учурда азыр окуймун, анан бийлейм, экөөнү тең кылам. Биздин школьный программа менен биздин центр атайын центрде, реабилитационный центрде. Топ түзүлгөндөн тарта каражанын карчурун бийди өздөштүрүүгө аракет кылган Адинанын бийчи болуп каларын ким билиптер. А бирок жашоонун жылуу илеби Адинаны сылап өтүп, бул өнөрдү аркалап калгандыгы сүйүнүштү. Бийден машыгып кетерин ойлогон деле эмесмин, но бийге кызыкчумун да. Кинолордон көрүп, биякта жаңы келип окуп келгенде Эрмек Байка өзү да билечи, биздин агайыбызчы, аларды көрүп мен да кызыкчумун да. Мынтип бийлеп кетеримди ойлогон эмесмин. Канча жаштасыз? 15 жаштамын. 15 жаштасыз. Үй бүлөдө кандай бир туугандарыңыз бар да, э? Үй бүлөдө бир туугандарым бар, 4 бир тууган болом, мен эңгичиси болот. Бул рождённый да, мам боюнда бар да, грипп менен ооруп калып ушундай. Жашоосунун ар бир күнүн, саатын, жадагасына мүнөтүнө чейин санап, жакшылыкты күткөн Адина жалаң гана бий менен чектелбестен пианинодо ойнону да өздөштүрүп келе жатат. Ал эми майыктар арабасында отуруп жашоо кечирип келген Эрдик ар кандай көнүгүүлөрдү жасап, ден соолугунун чыңалуусуна кам көрүп келет. Жүндөрдө болсо Эрмек Байке иштечи. Анан биз алардын Эрмек Байкенин бийлегенин көрүп алып, биз да бийлегичи келчи да. Суктанып көрүп алып, анан болсо Эрмек Байке уже иштеп баштагандан кийин уже айтып атпайбы. Кел биз деле бийлеп көрөлү деп биз суранчык. Анан болсо Эрмек Байке мейли деп эметип үйрөтө баштады. А кыйынчылыктар болдубу деген ушу бийлеп баштаганда? Башында болду. Башында кыйынчылыктар болду. Башында болгондон кийин уже көнүп баштадык. Анан кылыткан нерсебиз дагы боло баштады. Анан ошондон кийин уже ушуга чейин ушу 3 жыл болду уже бийлеп келатканыбызга. Венага барганбыз, Казакстанга барганбыз, Москвага барганбыз. Ошо көптөгөн фестивалдарга да катышып келатабыз. Анан болсо мен ойлойм, что ушуга ушул жакшы эле экен депчи. Чем ойлойм, чем биякта отуруп эметкенден көрөк, зато элдерди да көрүп атабыз. Көп нерсеге жетишип атабыз. А азыркы учурда бийден башка эмне менен алексиз? Соткалар тоңдоп. Өзүңүз бияктан барбы? Бул жерден ошого кызыгып атам. Жашоодо эч бир жан багынтпаган ийгиликтерди багындыргым келчи деген бийчилердин машыктыруучусу Эрмек мырза балдардын ата эне ордуна ата эне, сырдашарга, муңдары менен бөлүшөргө дос, дос эле эмес жакын адам болуп калгандай. Ал бий үйрөткөндөн сырткары стол теннисин ойнонду да өздөштүрүүгө өз күчүн жумшап, бул жаатта да балдары ааламды багынтса деген ойдо. Жайында эме болгон да, жанагы паралимпийский игры
болгондо эми инвалидтергечи өзүнчө. Анан ошоктан мен теннис деле көргөм да. Анан ошондо деле ой көттү да, мындай мүмкүн адина деле ойноп алат го, эрдик деле ойноп алат го деп туруп, анан эми колубуздан келген акчага жеткен эмеге алдык, ошо ракеткалар менен эле сетка, анан болгон столубуз, анан эмени жасап ойноп атабыз азыр. А колубуздан келген каражат менен деп калбадыңызбы? Сиздерге кандайдыр бир бирөө демөөрчүлөр барбы же кандай өзүңүздүн жөнтөгүңүздөн чыгарасызбы дегендей? Демөөрчүлөр деле жок го эми ошол. Мен досторум бар көбүдөчү, анан көрдү берет, анан акча балдарга бирдеме алып кой дегендер мисалы бар досторум болбосо эле. А теннис менен келечекке кандай пландарыңыздар бар дагы? Үйрөтүп, андан кийинкиси? Андан кийин ошол соревнованияга чыгарып да ошол. Эме да Бразилияда болгон эме 4 жылдан кийин эмеге ойлойм, 4 жылга чейин эме жакшы даярданат го. Адин азыр жаш да эме как раз эме спорттон бирдеме чыкчу жаш болуп атат да. Сөздөрүн угуп отуруп ичим жылып Эрмек мырзага күч кубат каалап өттүм. Ал эми мүмкүнчүлүктөрү чектелип турса да, көздөрү күйүп турган тумартоонун өнөрүнө күбө болуп, тагдырдын оор сыноосуна баш ийбестен тике карап, көптөгөн бийиктиктерди багындырууга аракеттерин жумшап жаткандарына бирде кубансаң, бирде жүрөгүң оорут. Жараткан адамды бул дүйнөгө жараткан соң 12 мүчөсү менен берсе эмне дейсиң?